Ассаламу алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары жана алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? 5-январь 2023-жыл, Бишкек шаары, аба ырайы өтө сонун, туугандар. А курс кандай, чогуу көрөбүз, кеттик анда. Стимул, Аскат, бул жерде доллар 86, евро 91 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 19 жарым тыйын, лира 4 сом 30 тыйын. Жетиген доллар 86, евро 92, рубль 1 сом 19 тыйын, фунт 103 сом. Азия трейд: доллар 86, евро 92, рубль 1 сом 19 тыйын, лира 4 сом. Лидер акча алмаштыруу жайында: доллар 86, евро 92 сом 10 тыйын, рубль 1 сом 19 жарым тыйын, дирхам сум, лира 4 сом 50 тыйын. Мик Кейжи лидердин жанында, туугандар, мынакей. Бул жерде 86 доллар, евро 92 сом 10 тыйын, рубль 1 сом 19 тыйын, фунт 98 сом. Мына ушундай курс. Түштөн кийинки курстарды көрдүңүздөр. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Күнүңүздөр көңүлдүү улансын. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой пикирлерди комменттерге калтырып, сөзсүз түрдө жаңы болуп жатсаңыздар, биздин каналга катталып кетиңиздер. Оң тарап жакта кызыл подписаться кнопкасы бар. Ошону басып, биринчилерден көрөм десеңиздер, коңгуроону басып коюңуздар. Ошондо сизге SMS болуп жетип барат.